Assalamu alaikum урматтуу достор. Бүткүл адамзатты түйшөлтүп турган бүгүнкү күндөгү коронавирус оорусу ааламга тарап күч алып турган убагы. Акыркы маалыматтарга ылайык азыркы убакта ооруган адамдардын саны 550 миң адамга жетти. Каза болгондордун саны 25 миңге жетсе, оорудан сагайып жакшы болгондордун саны 127 миң адамга жетти. Мындан 5 ай мурда эч кимдин оюна жер бетинде жашоо мынчалык дүрбөлөң болуп кетет деген ой келбесе керек. Жакшылап көңүл буруңуз, урматтуу мекендешим. Эгерде сиз тамеки чегип жүргөн болсоңуз, анда тезинен таштаганга аракет кылыңыз. Коронавирус тамеки чеккен адамдарга бат жугуусу тастыктала баштады. Европа биримдигинин оорулар менен күрөшүү агенттиги мурдатан тамеки чегип жүргөн адамдар коронавируска көбүрөөк кабылып, аны оор көтөрүп жаткандыгын маалымдады. Башкача айтканда, тамеки чеккен адамдар ооруга кабылуу мүмкүнчүлүгү жогору. Анткени тамеки чегип жүрө берип, өпкөнүн саламаттыгына зыян келтирип, алсыздатып койгон. Керек болсо өпкөсүн чиртип жиберген адамдар бар. Албетте, коронавируска алсыз, күчү жок өпкөгө жайлашып, андан ары жайылуу процесси кыйынчылык туудурбайт. Мындай тамеки чеккен алсыз өпкөдө адамдын антивирус функциясы жакшы иштебей, алсыз болуп калгандыктан улам коронавирус бүткүл өпкөсүнө кыйынчылыксыз жайылат. Кытай врачтарынын изилдөөсүнө таянсак, коронавирус жуктуруп алган тамеки чеккен адамдар кары адамдарга караганда өлүмү көп катталган. Түштүк Каларина университетинин берген отчетунда тамеки чеккен адамдардын өпкөсүндө ACE2 ферменти активдүү болгондуктан COVID-19 вирусуна чалдыккандардын ден соолугу бат эле начарлап кетери айтылат. Урматтуу достор, өзүбүздүн ден соолугубузга жакшылап кам көрөлү. Мындан бир нече убакыт мурда тамеки чеккендерге коронавирус жукпайт экен деген маалыматты көрүп калдым эле. Мындай маалыматка акылы жок адамдар гана ишенет. Буга чейин медицинада бир да жолу тамеки чегип, кайсы бир ооруну айыктырган бир дагы факт болгон эмес. Же болсо, кайсы бир ооруга тамеки чеккен каршылык көрсөтөт деген факт болгон эмес. Тескерисинче, жылына тамекиден 8 миллион адам каза болот достор. Тамеки чексең коронавирус жукпайт деген маалыматты кимдер таратышы мүмкүн достор? Бул маалыматты кимдер тамеки чыгарган болсо, ошол заводдор, ошол фирмалар таратат. Анткени бул бизнес. Кээ бирөөлөр арак ичсең жукпайт деп атышат. Муну дагы арак сатуучу коммерсанттардын жомогу достор. Ошентип тамеки сатып, арак сатып байгысы келген коммерсанттар ушундай ыкмалар менен бүгүнкү күндө ыплас маалыматтар менен өздөрүнүн товарларын сатууда. Мен бул маалыматтарды терең изилдеген соң чыгардым. Андыктан сиз дагы жакшылык кылыңыз. Бул видеону башкалар көрүүсү үчүн лайк басыңыз жана комментарийге жөн эле каалаган бир сөзүңүздү жазып койсоңуз, бул видео башкаларга рейтинги көтөрүлүп, сунуштала баштайт. Колуңуздан келсе, бул видеонун ссылкасын көчүрүп, бардык тааныштарыңызга жөнөтүңүз. Өзгөчө тамеки чеккен тааныштарга сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуз достор. Себеби бул сооптуу дагы, пайдалуу дагы иш достор. Бул видеону таратыш сизге эч кандай кыйынчылык туудурбайт. Каналга подписаться кнопкасын баса элек болсоңуз, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочосун кошо басып коюңуз. Анткени биздин каналда жалаң гана пайдалуу маалыматтар чыгат. Кийинки видеолордон көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. Бардык көрүүчүлөрүбүздү, подписчиктерди терең урматтоом менен Дастан Абдурахманов.